Домдо 67 квадрат метрлер 100 000 доллардан өйдө, туугандар. Бул байке жер үй алганына байланыштуу баасын арзан баада 93 000 долларга койду. Дагы жакшы сүйлөшүү жолдору болот, жаркыраган. Сиздер биринчи хозяини болуп кирип эле жашай бересиздер, туугандар. Жаныңыздарда университет, бала бакча, вид өтө мощный жерде жайгашкан, туугандар. Сатылып аткан квартирага баруу үчүн Анкара көчөсү, Аю Гранд. Жаныңыздарда университет, бала бакча, мектептерден эч кандай көйгөй жок. Оң тарапта Туран курулуш компаниясында сатылып аткан квартира жайгашкан. Бул видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап жана ошондой эле туңгучтан квартира издеген достор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Кире бериш потолоктору бийик, кире бериш дагы кенен экен, достор. Мына, сол тарапта өзүнчө ажааткана каралган, теплый пол. Ошондой эле түз өтө турган болсок, ашкана. Ашкананы караңыздар, кафелдерин жаркырата койгон, сантехника, электромонтаж, отопление бар, туугандар. Бул жактан ала турган болсок, балкон кенен, 67 квадратка балкон кирбейт. Университет мына маңдайыңыздарда көрүнүп турат, жаркыр. Эшиктер да өтө жакшы экен. Зал мына, жаркыраган конок бөлмөсү. Бул жака гарнитурларды киргизип салсаңыздар болот, атайын ичине киргизилген, кондиционер коюлган, эч кандай көйгөй жок. Кечке чейин күн тиет. Ар жагын караңыздарчы, бул жагы вид өтө бир керемет. Мына, туугандар, кенен болгон бул жерде жаркыраган санузел каралган. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, күйүп өчкөн терезе айнектери менен, күзгүлөрү менен. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, уктоочу бөлмөнүн кенендигине баа бериңиздерчи. Мына, бул жака спальный коюлат, эки жагына кооздолгон. Бул жакта телевизорный зона каралган. Бул жактан эртең менен күн чыкканда ушул жерден, туугандар, өзүңүздөргө мына бул жактан күн тиет, туңгуч көрүнүп турат. Подоконник, баардыгы жаңы ремонт. Бир гана кирген биринчи хозяин сиз болосуздар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 508 12 07 60 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, туңгучтан эки бөлмөлүү квартира издеп жүргөн достор менен бөлүшүп, бир адамдын жакшылыгына, ийгилигине себепкер болуңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.